Aytayt dese жана Temirov Life долбоорлорунун журналисттери көп учурда өздөрүн көз карандысыз эркин маалымат каражаттары катары көрсөтүшөт. Бул долбоорлор сырттан каржыланып, таптакыр башка саясат жүргүзүп келгени эч кимге жашыруун эмес. 6-чакырыштын депутаты Евгения Строкова мындай басылмалар көз карандысыз маалымат каражаттары эмес деп эсептейт. Независимые СМИ это все относительно. Көз карандысыз ММК деп эсептебейм. Себеби алар чет жерден каржыланышат. Ким каржыласа ошолор багыт беришет, ошолор текшеришет, ишине ээлик кылышат. Негизи эле журналисттер коомдун аң-сезиминин калыптануусуна чоң таасир этишет. Андыктан бөтөн элдин акчасы үчүн өз элинин аң-сезимин бузуу бул туура эмес. Ушундай эле пикирди Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев да билдирди. Анын айтымында башка мамлекеттер тарабынан каржыланган айрым уюмдар биринчи кезекте биздин өлкөдө баш аламандык болушун каалайт. Төраганын айтымында айрым жарандар жеке максаттарын көздөөдө журналистиканы жамынып келишет. Бардык нерсенин чеги болот. Эң биринчи жоопкерчилик болуш керек. Бунун бардыгы кайсы бир сырттан каржыланган уюмдардан Кыргызстандын бүгүнкү стабилдүүлүгүнө, Кыргызстандагы өсүп өнүгүп аткан экономикалык көрүнүштөргө терс таасирин тийгизбей койбойт. Анткени өзүңүздөр билесиздер, мына ушул окшогон көптөгөн журналистикага жамынган, өздөрүн журналистпиз деп эсептеген блогерлер же башкалардын ошо эн ооздугунан, эн баштыгынан өлкөдө ар кандай пикирлер бар. Бизде сөз эркиндиги бар. Ким каалаганын айта алат, дей алат. Серепчилердин айтымында биздин өлкөдө айрым топтор же уюмдар сөз эркиндигин өз максаттары үчүн пайдаланып келишет. Жада калса кээ бир маалымат каражаттары жөн эле гранттарды иштетип өлкөнүн кызыкчылыгына зыян келтиришүүдө. Закладывая средства на финансирование НПО. Ким акча берсе ошол ырга буйрутма берет деген сөз бар. Ошол сыяктуу эле да бул жагы. Бизде көп уюмдар иштейт. Сөз эркиндиги, демократия деп эле саясий иш жүргүзгөн уюмдар абдан көп. Себеби мындай уюмдарга гранттар чоң өлчөмдө бөлүнөт. Ал эми социалдык маселелер боюнча иштегендерге аз грант берилет. Негизи грант алуу деле бир бизнеске айланып калды. Азыр заманбап коомдо ар кандай чагымчыл маалымат терс кесепеттерге алып келиши мүмкүн экендигин 6-чакырылыштын депутаты Евгения Строкова айтат. Сколько революций у нас уже было, да? Бизде канча революция болду? Ар бир башаламандыктан мамлекет артка кетип, экономикалык жактан жабыркап келген. Журналисттер бир кичинекей материал чыгарганда да чоң жоопкерчиликти сезиши керек. Себеби бир эле туура эмес сөз өлкөнүн бүтүндүгүнө, туруктуулугуна зыян тийгизет. Канча эл болсо, ошончо ой болот. Баары эле мамлекеттик чечимдерге макул боло алышпайт. Бирок ар бир нерсени эле айтып чуу чыгара берүү да туура эмес. Ар дайым мамлекеттин кызыкчылыгы жогору болушу керек. Белгилей кетсек, Ички иштер министрлиги массалык башаламандыкка чакырык жасаган деп 11 журналисти кармаган. Маалыматка ылайык Айтайт десе жана Temirov Life баракчаларына жарыяланган материалдарда нааразычылык акцияларына жана массалык башаламандыкка чакырыктардын белгилери болгон. Ахмер Нурдинова, Жашылык Исаков, ЛТР, Бишкек.